And the next final match is Greco-Roman style category 77 kilograms between Zoltan Levy from Hungary versus Alzo Mahmudov from Kyrgyzstan. On a mat B are starting Ali Minatsakanyan from Bulgaria versus Sasha from India. Starting on a mat C, it are David Soloveshvili from Georgia versus Pavel Liak from Belarus. Биз баарыбыз ар түрдөбүз. Кимдир бирөө жашоосун музыкасыз элестете албайт. Кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт. Ал эми кээ бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи, О мобилдик операторы Яндекс Плюс менен бирге эко тутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой отиркемесинен же жылдызча 094 буйрутмасы менен кошо ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Давай.
Stefan Chamoulou. Winner on the match is Alzo Mahmudov from Kyrgyzstan.